Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы, ардактуу радио угармандар. 19-августка алынган жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен Айжамал Амирова тааныштырам. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. 2 күндө 2 аскер, кечээ дагы 1 аскер кызматкери каза болду. Журналисттин өлүмүнө шектелген блогер үй камагына чыкты. Баткен милициясынын башчысы волейбол боюнча мыкты оюнчу деп табылды. Баткенде чакан ГЭС ишке кирди. Ал 5 айылды электр энергиясы менен камсыздайт. Эгемендүүлүккө карата кыргыз-казак төкмө акындарынын айтышы өтөт. Эми ушул жаңылыктар менен кененирээк. 2 күндө 2 аскер, кечээ дагы 1 аскер кызматкери каза болду. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн аскердик институтунда окуу процессин камсыздоо батальонунун аскер кызматчысы каза болду. Окуя кечээ 18-августта 22:10 чамасында катталган. 2003-жылы туулган катардагы аскер кызматкери кароол кызматында туруп өзүнө ок аткан. Ал алган жаратынан жеринде каза болгон деп айтылат Коргоо министрлиги берген маалыматта. Министрликтин маалыматына таянсак, кызматтык иликтөө дайындалды. Бишкек гарнизонунун аскер прокуратурасы аталган факт боюнча текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Эске сала кетсек, 17-августта Ички иштер министрлигинин Ош шаарындагы 703 аскер бөлүгүндө да аскердин өлүмү катталган. Журналисттин өлүмүнө шектелген блогер үй камагына чыкты. Баткендик журналист Арзыгүл Галымбетованын өлүмүнө шектүү деп кармалган блогер Батмакан Жолболдуева үй камагына чыкты. Мындай чечимди 18-августта Баткен райондук сот чыгарган. Бул тууралуу облустук соттун басма сөз катчысы Замир Ормонов билдирди. Буга чейин маалым болгондой, Арзыгүл Галымбетова 25 март күнү кечки жуук өзүн жаман сезип, ооруканага кайрылып каза болгон. Журналист Галымбетова каза болгонго чейин Батмакан Жолболдуева анын абийирине шек келтиргенин айтып, арыз жазганын милициядан билдиришкен. Белгилей кетсек, Баткен облустук ички иштер башкармалыгы кылмыш жаза кодексинин этиятсыздыктан өлүмгө алып келүү, жеке жашоонун кол тийбестигин бузуу, документтерди жасалмалоо жана бейбаштык беренелери менен кылмыш ишин козгогон. Батмакан Жолболдуева 2022-жылдын 28 мартында кармалган. Баткен милициясынын башчысы волейбол боюнча мыкты оюнчу деп табылды. Баткенде ички иштер органдарынын кызматкерлеринин арасындагы республикалык волейбол боюнча чемпионат жыйынтыкталды. Бул тууралуу Баткен облустук милициясынын басма сөз кызматы билдирди. Мелдеш милициянын ага сержанты Улан Сарыбаевдин жаркын элесине арналды. 17-август күнү башталган турнирге 7 кыздар командасы, 12 эркектер командасы катышты. Кыздар арасында 1-орунду Жалал Абад облустук милициясы багындырса, эркектер арасында 1-орунду Баткен облустук милициясынын командасы ээледи. Мындан сырткары ар бир номинациялар боюнча мыкты оюнчулар тандалды. Баткен облусту ички иштер башкармалыгынын башчысы Мурат Боронов жакшы оюн көрсөткөндүгү үчүн мыкты оюнчу номинациясына ээ болду. Ошондой эле Кыргыз дене тарбия Динамо коомдук бирикмеси тарабынан ички иштер министрлигинин спорт тармагына салым кошкондугу үчүн Мурат Боронов жана облустук милициянын улук инспектору Эрмек Анарбековго Динамо төш белгиси тапшырылды. Баткенде чакан ГЭС ишке кирди. Ал 5 айылды электр энергиясы менен камсыздайт. 18-августта ГЭСтин ишке кирүүсү салтанаттуу белгиленди. Баткен районунун Кыштут айылындагы Кыштут дарыясына сметалык баасы 7 миллион АКШ долларын түзгөн. ГЭСтин курулушу 2021-жылы жеке ишкер Калпаев тарабынан башталган. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди. ГЭСти 5 каскад менен куруу жагы пландаштырылып, учурда 1 каскадтын 100% жумушу аткарылды. Тактап айтканда 2 дана бассейн, 700 метр аралыктагы канал курулуп, 5 километр аралыкка электр мамычалары орнотулуп, электр чубалгылары тартылган. 1 каскадтын курулушуна 800 миң АКШ доллары жумшалган. ГЭСтин ишке кирүүсү менен Кыштут айыл өкмөтүнүн Газ, Кыштут, Чарбак, Согмент жана Таян айылдарын электр энергиясы менен камсыздалуусу күтүлүүдө.
Эгемендүүлүккө карата кыргыз-казак төкмө акындарынын айтышы өтөт. Эгемендүүлүк майрамына карата жана төкмө акын Замирбек Үсөнбаевдин 70 жылдыгына карата 15-чи эл аралык кыргыз-казак төкмө акындарынын айтышы өтөт. Байге фонду 3 миллион сом. Бул тууралуу Кыргыз улуттук Манас театры маалымат таратты. Айтыш 2022 сынагынын тандоо туру 22 августта саат 10:00 Манас кинотеатрында башталат. Айтыштын жарым финалы жана финалдык бөлүгү 30-31 августта саат 18:00 Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында болот. 19 августка алынган жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен Айжам Аламирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.